Мен билем, кирип чыккам мен бул үйлөргө, кирип чыккам ичине. Бул жердеги 22 аскерлердин эски казармасы. Бул снос болду, бул казарма курулду ордуна. Бул солдатский, солдаттардын банясы. Азыр бул жаңы курулду. Бул казарма, медицинский пункт, өзүңүз көргөнсүз, өткөн жылы толук капиталдык ремонттор өтүп, азыр баардык шарт. Солдаттар ыраазы элеби? Так точно. Баардыгы ыраазы. Үй бүлөлөр ыраазыбы? Ыраазы. Жолдош төрага, 60 батирлүү турак жайдын ачылыш аземине өздүк курам тизилди. Саламатсыңарбы, жолдоштор! Конушуңар жайлуу болсун! Ура! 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 Эркектер! Эркектер. Мына, бисмилла, кана, алыңыз. Сиздер кесип алып калыңыз. Так, карман. Атасы. Жакшы. Көрдүңүзбү? Үй жайлуу беле экен? Нормально. Мурда мен бир келгенде бир үйгө кирдим мынегечи. Мындан бир 3 жыл, 4 жыл алдын. Баягы эски сарайларда, ошол жерде жашап атышыптыр балдарчы. Үйгө кирсем, үйдүн кирген жери чылаа, ылай. Ичине баягы паластар салып коюптур, кыйналып, балдар болсо жатып алып сабак кылып атыптыр. Ошону көргөндөн да. Эми ошого салыштырмалуу бул, Кудайга шүгүр, азыр жакшы болуп калды да. Буга чейин оор турмушка туруштук берип, кыйынчылыкта жашап келген элеңер. Эми анын баары артта калды. Чындыгында, коргонуу багытында өнүгүү тездик менен жылып, мурунку жылдарга салыштырмалуу аскер кызматчылардын социалдык абалына, алардын жашоо жана кызмат өтөө шарттарына басым жасап жатабыз. Өлкөбүздүн чек арачылары Кыргызстандын кайсы аймагына барып кызмат кылышпасын, кандай гана климаттык шарттарда, чыңалган жагдайларда болбосун, аларды таштабай, түйшүгүн тең бөлүшүп, аларды эрдиктерге шыктандырып, эр шаркак болуп, жанында жүргөн үй бүлө мүчөлөрүнө жалпы чын дилимден ыраазычылык билдиремин. Рахмат сиздерге.